Басы жылына 1680 сомду түзгөн автомашина камсыздандыруудан өткөнү тууралуу документ ОСАГО полиси 1 сентябрдан баштап талап кылына баштады. Эми автоунаалар ОСАГО келишими жок кайра катталбайт. 9 августта тиешелүү токтомду министр кабинети кабыл алган. Кыргызстанда автоунаага милдеттүү түрдө камсыздандыруу эрежесин киргизүү улам жылдырылып келген. Акыркысы 2025 жылга чейин узартылган болчу. ОСАГО алуу транспорт ээлеринин жол кырсыгынан тарткан чыгымдарын жаап берет. Анын ичинде унааны оңдоого, үчүнчү тараптыкын калыбына келтирүүгө чамасы жетпеген жарандарды социалдык жактан коргоо камсыздайт.